Балтанын келаткан ата салты экен, жесир калган жеңесин кайниси өзү каалап алчу экен. Токтоткула жосусуз кебиңерди. Кабыланын Манастын каадалан таашын бере электе. Башында карасы, жүрөгүндө жарасы, балтыр бешик баласы бар байкуш неме муну укканда кандай болот деп акыл алчыган жоксуңарбы? Өкүмдарым, өзүңүздөн буйрук күтүп турабыз. Талагыла ордосун, эчтеме камчы болбосун. Мындан ары хан ордо болбосун. Уктуңар да хандын жарлыгын. Талагыла бардыгын. Тентиген жетим баламын, каякта менин баласым? Тынчтыгыбыз бузулуп атат. Эметей баардыгыбыздын мазебизди алып, аргабызды курутуп бүтүрдү. Эл журтун коргогон даярдап атыптыр да, анын эмнеси жаман? Манастын уулу Эметей! Бүгүндөн баштап кангайга салык төлөбөйбүз деп жар салды. Кыргыздын Семетейин эки бүктөп, бир жутаармын. Атам Манастын өчүн алганы келдим. Мейли, атамдын артынан жиберейин.